Кыргыз Республикасынын калыптанышына жеке салымын кошкон, мамлекеттик кызыкчылыкты туу туткан жана адамдык касиеттери кийинки муунга үлгү болуп, өлкөнү чейрек кылым башкарган. Каково было Турдукулу Сабулеевичу, руководителю республики, который, ну, буквально на ладонях своих выненчил эту ГЭС и который вместе с токтогульцами переживал то, что случилось. Ош областынын өсүшү Турдакун Усубалиевичтин басып өткөн жолуна туура келет да. Ушул Лениндин музейи, Лениндин аянты, Лениндин эстелиги деп атып, ошо жөн эле попутно кошумча курулуп калган ак сарай. Эй, муну ким жасай алат? Муну ушул Турдакун Усубалиевич деген акылман, даанышман кишилер жасай алат. Мамлекеттик жана саясий ишмер Турдакун Усубалиевдин 100 жылдыгына арналган даректүү фильмдин бет ачаарын КТРК каналында 7-ноябрда саат 22:15те көрүңүздөр. Таза жетекчи таза коомду калыптандырат.